Tarbiyalыk saat 5. Klasslar üçün. 1 iyun el aralık baldardı korgoo günü. Balдар bul жашоонун гүлдөрү. Ал эми гүлдөр сулуу болушу үчүн аларга кам көрүү керек. Себеби алар биздин жашообузду кооздоп, мааниге ээ кылып турат. Балдар, бактылуу балалык дегенди кандай түшүнөсүңөр? Ооба, ар ким ар кандай түшүнүшөт. Бактылуу балалык деген бул эстен кеткис көзөрмөмдөрдү, шаңдуу күлкүнү, жалаң жагымдуу нерселерди элестетебиз. Ата-энебиз менен биргеликте тынч жашоодо өсүп өнүгүү десек да болот. Мына ушундан улам биздин бүгүнкү сабагыбыздын темасы балдар биздин келечегибиз. Сабактын жүрүшүндө балдарды коргоо деген эмне, кантип корголушат, ким тарабынан экендиги жөнүндө маалымат аласыңар. Өзүңөрдүн коомдогу жана үй-бүлөдөгү ордун сезип, ишенимдүү жашоого, келечектеги кадамдарына умтулууга үйрөнөсүңөр. Эл аралык балдарды коргоо күнү жыл сайын жай айынын эң биринчи күнүндө белгиленет. Тагыраак айтканда 1 iyun күнү. Бул майрам 1949 жылдын ноябрь айында Франция өлкөсүнүн борбору Париж шаарында эл аралык демократиялык аялдар федерациясынын конгрессинин чечими аркылуу уюшулган. Эң биринчи жолу бул майрам 1950 жылы өткөрүлгөн. Мына ошол күндөн баштап азыркы күнгө чейин бул майрам белгиленип келүүдө. Баарыбызга белгилүү болгондой, президентибиз 2020 жылы аймактарды өнүктүрүү, өлкөнү санариптештирүү жана балдарды колдоо жылы деген жарлыкка кол койгон. Балдар биздин коомубузду түзөт. Балдарыбызга туура тарбия берсек, коомубуздун өркүндөп, гүлдөгөнү ошол. Анткени туура тарбия көргөн бала коомго жакшы иштерди жасап, өлкөбүзгө пайдам тийсе деп ойлойт. Ошондуктан биздин алтындай болгон келечегибиздин жаштары силерсиңер. Ата-энеңер берген тарбияны, акыл насааттарын эч качан унутпай, дайыма эсиңерге сала жүргүлө. Эч бир ата-эне балдарынын жаман болуусун каалабайт. Ата-энеңердин ишеничин актаганга аракет жасагыла. Силер биздин келечегибизсиңер. Коомдун көзгүсү болосуңар. Силерге төмөндөгүдөй эки сөз менен кайрылгым келип турат. Рим бир күндө курулган эмес. Хиросима 5 минутада талкаланып калган. Бул сөздөрдүн түпкүрүндө эң чоң маани жатат. Бул сөздөрдү эсибизге сактап алалы. Рим бир күндө курулган эмес дегенибиз, силер ар дайым жакшы тарбия жана акыл насааттарды алуу менен жылдан жылга өсүп өнүгө баштайсыңар. Эгерде силер ар дайым келечегибиз үчүн күрөшүп, жакшы балдар болуп чоңойсоңор, коомго чоң кошкон салымыңар болот. Силер биздин түзүүчүсүңөр. Ал эми Хиросима 5 минутада талкаланып калган дегенибиз, силер көптөгөн жылдар бою алган тарбияңарды актабай, жаман жолдордо жүрүп, жаман иштерди жасасаңар, анда бизди
коомду талкалаган болосуңар. Анткени жаман нерселерди жасаганыңар коомубузду булгаганыңар болот. Канча жылдап алган тарбияңарды текке кетирбегиле балдар. Жогоруда айтылган сөздөрдөн улам биздин келечегибиз силердин колуңарда. Баарыбыз бактылуу болушубуз үчүн ар бириңерде ден соолук, ачык асман, тынчтык болсо, курсагыңар ток, ата-энеңер, бир туугандарыңар болсо, кийимиңер бүтүн, зордук зомбулук жок болсо, анда балалыктыңардын таза, жакшы өсүшүңөргө өбөлгө түзөт. Мунун баарына ата-энебиздин салымы чоң. Андыктан ар бирибиз ата-энебиздин камкордугун, бизге жасаган мамилесин жана бизге жасаган бардык керектүү нерселерибизди даярдап, бардыгына салым кошкон ата-энебиздин аракетин эч качан эсибизден чыгарбашыбыз зарыл. Албетте, мекенибизде тынчтык болсо, баарыбыздын балалыгыбыз кооптуу болбой, ишенимдүү жашап, келечекте жакшы инсан болуп өсүп, келечектин пайдубалын курасыңар. Силердин жакшы өсүп, билим алышыңарга мамлекет ар дайым колдоо жүргүзөт. Ошондой эле ата-энебиз дагы кам көрөт. Биз силерди ар дайым жакшы көрөбүз. Адамга эң биринчи билим эмес, тарбия берилүүсү керек. Тарбиясыз берилген билим адамзаттын жоосу. Абу Насыр Ал-Фараби. Андыктан балдар, силерди колдогон, тарбия берген улуу адамдарды ар дайым сыйлап, урмат сый менен мамиле кылуубуз зарыл. Андыктан силерде мекендин ишенимдүү уул кыздары болушуңарга ишенем. Анда силерге тапшырма балдар. Менин бактылуу балалыгым деген темада дил баян жазасыңар же сүрөт тартасыңар. Дагы бир жолу 1-июнь эл аралык балдарды коргоо күнү менен куттуктаймын. Майрамыңар менен. Көңүл бурганыңарга рахмат.